Пакистанда күндүн кескини сыгандан миңден ашуун адам каза болду. Курман болгондордун көпчүлүгү Карачи шаарында катталган. Акыркы жума аралыгында күндүн температурасы 45 градуска жетти. Рамазан айына байланыштуу алар тамактанбагандыктан чаңкоодон көпчүлүк карыялар көз жумушту. Ошондой эле маал-маалы менен электр энергиясынын өчүрүшү да себеп болгон. Күндүн ушунчалык ысып жатканын эске алып, электр энергиясын өчүрбөш керек. Элдер мындай ысыкка 1 саат да чыдай алышпайт. А бизде электр энергиясын 12 саат өчүрүп жатышат. Чоң үйлөр курулган бардар райондордо жарык өчүрүлбөйт. Бир гана жагыр жашаган элдер каза болуп жатышат. Бийлик бул тууралуу ойлонсо болмок, бул курмандыктарга бийлик күнөлүү. Пакистанда жалпысынан 8000ден ашуун адам ооруканага жаткырылды. 40000ден ашыгы ысыктан жапа тартып келет. Бирок азыркы тапта абанын температурасы төмөндөй баштады.